Айылдык кыздар шаарды бузат. Айылдык кыздар барсыздарбы? Айылдан чыккан блогер айылдык кыздар жөнүндөгү сөзүнө жооп кайтаралы. Көрбөгөндүн көргөнү курусун дейт. Мага айылдык кыздар жакпайт. Себеби шаарды ошол бүт эле айылдан келген кыздар бузат да. Шаарда мени эч ким көрбөйт, тааныбайт деген ой менен баардык нерсенин дамын татып көрүшөт дагы өздөрүнө зыян кылып алышат. Көрбөгөндүн көргөнү курусун деген сөз да бекер айтылган эмес да. Мен айылдык болгонума мактанам. Турдакун Усбалиев атабыз төрөлгөн теңдик айылынын кызымын. Ааламга жол айылдан башталат демекчи, Нечен деген дүйнөнү багынткан улуу адамдардын көбү дал ушул айылдан чыккан. Шаар билим берсе, айыл турмуштун акылын берет. Шаардык кыздын апасымын. Анан ушул шаардык кызыма кантип айылдын бир тарбиясын, мээримин, тереңдигин, руханий байлыгын кантип өткөрүп берем деген мага суроо жаралат. Себеби айыл бул жөнөкөйлүккө, адамгерчиликке, көтөрүмдүүлүккө тарбиялайт. Ал мээримдин, эмгектин жана руханий байлыктын орду. Айылда чоңойгон адам жүрөгү таза, сөзү түз, жашоого карата ыраазычылыгы күчтүү болот. Шаар билим берсе, айыл турмуштун акылын берет. Азыр ойлонуп отуруп, шаар эркиндикке үйрөтсө, айыл тереңдикке үйрөтөт деген мага ушунчалык бир ой түштү. Шаар көп нерсе үйрөтсө да айыл руханий байлыктын кудугу. Айыл бул менин төрүм, күч кубатым, жүрөгүмдүн ээси. Ар бир адамдын башаты болгон жер бул албетте анын өзүнүн айылы. Дал ошол жерде биз биринчи кадамыбызды таштап, дүйнөнү таанып баштайбыз. Айыл мээримдин, биримдиктин, жөнөкөйлүктүн жана нарк насилдин очогу. Айылда чоңоюп, апамдын ыш чыттанган нанын жеп, атам менен тала аралап, атка минип, жаратылыш менен бирге жашаган күндөрдү эстеген сайын жүрөгүм жылыйт. Бизди тарбиялаган ошол эле айыл, мээримдүү энесим ал. Ал бизге түптүү тарбия, адамгерчилик жана жандуу табият менен, жаратылыш менен жашоону үйрөтөт. Айылдык болгонума ар дайым сыймыктанам. Себеби айыл түпкү тамыр. Айылдан адам кетсе да, адамдан айыл кете албайт дегендей, канча алыска барбайлы, кайда жүрбөйлү, айыл деген ыйык сөз бизди кайра чакырып турат. Дүйнөнү багындырган, канчалаган биздин ажоолорубуз баары айылдан чыккан. Эгер сизди шаардык болсоңуз да сиздин атаңыз айылдык, апаңыз айылдык.